Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, 7-чи каналда Айымдар жана мен. Бүгүн болсо бизде конокто татынакай десең татынакай. Супер келинчек. Албетте бул реалдуу жашоодо эмес. Балким тасмаларда же болсо вайндарда. Бүгүн бизде конокто тыкылдаган Сакадай бою Саралтын эң эскиси татынакай. Мынакей күлкүсү кубак. Айгерим Саматова. Саламатсызбы? Жакшы. Кандай жатасыздар? Абдан салам, өзүңүз. Жакшы, буюрса. Күндүн ысыгында мындай кармап эле жата албай жатасыз. Кичине табым кетип, анан жатып калайын, анан өзүм кармап отурам дегенсиң. Айгерим, сени мындай айтышат да, мен да көп комментарийлерден карадым, көрдүм. Нурбек Юлдашев сени келинчегиндей эле кызганат экен. Да? Чындаппы? Жок, мен билбейм, мына ушинтип угуп атам да. Эми Нурбек байке экөөбүз коллегабыз, 3-чү жылдан бери иштешип атабыз. Эми кызганчу өзүнүн жубайы бар, балдары бар. Эми кызгануу үчүн эч кандай себеп болбосо керек, бирок эми кызганганда кандай мынтип айтат, башка скет шоулорго, вайндарга тартылбайсың менден башка деп ушундай сунуш айтат да. Эми ал мен айм аны башкача кабыл алам. Балким биз бир команда иштешип аткандан кийин бир лицо бир жакта иштеш керек да. Негизи эле бул чыгармачылыкта ушул чөйрөдө ушундай да. Ошон үчүн дуэттер, ошон үчүн тандемдер ошондон чыгат да. Башка адамдар менен иштешүүгө болбойт. Бирок 7-чи каналга бара бер деп айтты. Эми акта жакшы жигит бар ай жигит дегенде. Эми интервьюлар өз алдымча, мен азыр Нурбек байке менен гана эмес, көбүнчө азыр көп учурда жалгыз гана иштешип калууга туура келип атат. Себеп дегенде мен азыр тандем болуп эле калып калып, баягы сакиш бопуш болуп эжелерде эмес. Биздики бир аз кичине алардан өзгөчөлөнүп, менин өзүмдүн кичинекей жолум бар, Нурбек байкенин өзүнүн жолу бар. Биз эртең мага Керим съемкага келип бер деген гана күнү Нурбек байкеге арнабасам, жалаң калган күндөр өзүм үчүн өзүм жооп берем. Мындай башка убакта аны ойлонбойсуң деле. Билбейм, түшүмө деле кирбейт десең. Түшүнүктүү. Нурбек байке, ушул жерин кесип туруп сизге жөнөтөм. Уш кетпейли жөнгүл. Айгерим, биз бул көрсөтүү Айымдар жана мен деп аталат. Бул көрсөтүүдө сиз экөөбүз жалаң гана мырзалар, жигиттер тууралуу сүйлөшөбүз. Жамандайбызбы же мактайбызбы? Жамандабайбыз. Сиздин оюңуз кандай? Мисалы, бизде мырзаларда мындай нерсе бар да, орусча айтканда баягы женщина с характером деп коет го. Биз ошону мындай отуруп алып тегеректешип отурсак деле түшүнө албайбыз да. Жубайы бар балким байкелер деле, бойдок жигиттер деле же мындай сүйлөшкөн кызы менен урушуп кетсе чечише албай, түшүнө албай кыйналабыз. Бул жерден да сиз мырзаларга болгон бир суроолоруңуз болсо же оюңуздар болсо, силер момундайсыңар десеңиз баардыгын айтсаңыз болот. Ошон үчүн бул көрсөтүүдө мындай качан вайынга тартылгансыз, эмне болуп тартылгансыз, каяктансыз, бул жөнүндө суроолор болбойт. Анан ошол жөнүндө айтып берем. Мырзалар жөнүндө айта берет экен да. Негизи бул ага чейин сиздин программаңызды көргөм, эжелердин берген интервьюларын да көргөм. Тилекке каршы мен азыр турмуш жолунда эмесмин, мен бойдокмун. Кичине оюмду да бузуп коюшту деп жалаклары. Эми мынтип ойлойм да, ооба, биз эми сөзсүз түрдө эркекти билиш үчүн турмушка чыгасың, анан билесиң, сен жашсың, сен эч нерсе билбейсиң деп бизди четке кага берген дагы туура эмес. Менин дагы өзүмдүн дүйнө таанымым, өзүмдүн баамым бар. Эркекке деген көз карашым албетте эми бул тарбиядан дагы. Мени апам эркектин сөзү улук, эркектин моюну аял болот, аял жакшы, эр жакшы деген сөздөр менде жүрөктө катуу сакталуу. Мен ойлойм, менин азыркы билимим, азыркы акылым, менин азыркы дараметим балким кийинки болочок жолдошумду жолун кайсыдыр деңгээлде кичине кичине өзгөрткөнгө, же болбосо жолун бир аз бул жака бурганга дараметим жетет деп ойлойсуз? Ойлойм. Себеп деген ал нерсеге аял, негизи эркектер мынтип айтат го, эркектер өздөрү кичинекей бала сыяктуу, мышык сыяктуу, сыласаң эркелейт ал эме депчи. Эми мен азыр турмушка чыгып эле анан күйөө жөнүндө билбей эмес, билем. Менде айлана чөйрөмдө досторум бар, эркек аяштарым бар, группалаштар ушул сыяктуу. Турмушка чыкканга шашып аткандай көрүнөт экенсиз. Жок, шашкан жокмун. Эми азыр айтып атпайбы, мырзалар деп, мырзаларды ошон үчүн баягы көрүп жанында 24 саат бою жакын жүрүп
баягы көп убактым ошол менен өткөрбөгөндүктөн мен үчүн азыр нерсе кичине кооптуураак тема. Ошон үчүн азыр мындай абайлап кичине эме кылып сүйлөтөм, бурмалап. Сиздин жараткан образдарыңызда үйүңүздөгүлөр, жакын адамдарыңыз мындай кандай көз карашта? Эзи башында үй бүлөм каршы болду. Биринчи көргөндө эле себеби чыгармачылык үй бүлөм боюнча чыгармачылыкты тандаган мен эле болдум. Ошон үчүн аларга өбүн көрүндү да. Айгерим, сен абайла, анан кийиндигин баягы эч ким алабы? Э сен актриса болсоң, эми актриса артист аялым деп дейт, эч ким албагыт деп да, ошондо болду. Бирок эми азыр көнүп калышты окшойт, азыр эми унчукпайт. Себеп дегенде эми ал нерсени жашоомо колдонгон жокмун, актрисалык кесип менен жашоомо зыян тийгизген жок. Мен баягы айгеримден башка айгеримге баягы өзгөрүп, баягы мынтип аттап кеткен жокмун да, ошол эле жолумда кудайга шүгүр жүрөсүз. Тыпыйган бойдон. Тыпыйган бойдон. Соксон бойдон. Сиздин мындай жашоодо мындай олуттуу бир маселелер болгондо өзүңүздүн актрисалык кесибиңизди пайдаланчу керек ушулар болобу? Билбейм кимде кандай болот, бирок ушул кандай десем актерскийди пайдаланайын дейм, бирок менин көздөрүм алдап коет. Мен коркок окшойм да, мисалы мындай эле турат экенсиз да, кот в сапог. Мен коркокмун, баягы оюн болуп атып деле ушундай бир ситуациядан чыгыш үчүн дагы монтип, сен ооба мондай болгондо сен монтпедиң беле десем деле көзүм баягы алдап атканын билгизип коет да. Ошон үчүн пайдаланбаганга аракет кылам. Мен пайдаланыш үчүн деле андай нерсе кыла элекмин. Ошондуктан эми балким может алдыда э пайдаланып калышым мүмкүн. Алдыда э пайдасы тийип ошон үчүн окудуңуз. Турмушка чыкканда да. Жакшы, келиңиз эми мындай Шайыш Атманкызы менен бир олуттуу сүйлөшөлү. Мен бул суроону ар бир каарманыма берем да. Бүгүнкү күндө мындай кыргыз жигиттери кыргыз кыздарына жакшы көңүл бөлө алышпайт, ошон үчүн кыргыз улутунда кыздар башка улуттар менен жүрөт деген сыяктуу, бул тынбай эле айтылып келген нерсе да. Сиздин көз карашыңыз кандай? Эми биздин заманга чейин, ушул күнгө чейин мындай нерсе болсо керек. Болгону ал учурда көп интернеттер активдүү болбогон үчүн мындай көңүл артында кала берген болуш керек да. Просто азыр бизде интернет өнүккөн заман, техниканын күчү толуп турган убакта, ошон үчүн андай маалыматтар бат эле жетип калат да. А бирок жана сиздин сурооңузга мырзалар мындай болбой калды деген жок, андай мырзалар бар. Дайыма жашоо ак менен каранын ортосунда да. Мен да андай мырзаларды көргөм. Мен ушунчалык мындай көңүлүм артып, кандай десем ошол мырзага көзүм түшүп, ушунчалык суктанган дагы мырзаларым бар. Тескерисинче ошол эле учурда көңүл ренжиткен, кайсы сапаттарын көрүп, ушундай зээним кейип, өкүнүп кеткен дагы учурларым болгон. Бул нерсе мындай да, ата эненин тарбиясынан, баягы аккан арыктан суу агат дейт да. Ата баланы жолго салып, көп учурда мындай болуп атат деп ойлойм да. Азыр мисалы аял күйөөсү экөө ажырашып атат, эркектер көп учурда баягы аял киши сабырдуу болот го, жашоого ушундай бышкан, ысык суукка бышкан аял заты баягы ит жандуу деп коюшат да. Ошон үчүн айымдар көбүрөөк үйдө болуп, айымдар көбүрөөк балага, эркек баланы айымдар тарбиялап калган үчүн акыркы күндөрү балким балдарыбыз жашоодон кичине мындай эл агыраак. Эми эл агыраак дегеним негизи менин түшүнүгүмдө мырзалар эл абаш керек деген түшүнүк бар да. Мырзалар күчтүү болуш керек. Мырзалар ушул айымды кучагына алып, башынан сылап, ушундай жакшы болот, сен эч нерседен камсыно, артыңда күчтүү мен бармын деген ушундай мырзалар болот да. Анан мен азыр бир эле түшүнүгүм ошол, көбүнчө балким аял заты ошол эркек балдарды үйдө отурган айымдар тарбиялап, жалаң гана айымдын тарбиясын алган балдар балким ушундай болот деп ойлойм. Түшүнүктүү. Интернет тармактарында мындай укугу тебеленген аял затынын видеолору байма бай таркап атат да. Аны өзүңүз деле көрүп атсаңыз керек. Сиздин оюңузча мындай аял затынын укугу корголгон коом кандай болуш керек? Азыр чынында азыр өтө балким
Балким аз турамес айтып да алышы мүмкүн. Бирок бул ар бир заманда эле, ар бир заман эмес, ар бир мамлекетте эле мындай учур болот болуш керек. Бирок биз Кыргызстанбыз да. Биз кичинекей мамлекетте андай нерселер бат желдей тарап кетип атат да. Бул нерсенин болушу өкүндүрөт, албетте. Айрыкча ошол турмушка чыга элек бизге окшогон бойдок жаш кыздар үчүн терс таасирин өтө тийгизип атат. Бизде эми айтат го, демократия, бизде тең укуктуулук. Бул нерсени биздин Кыргызстан жаңы баягы губкага суу сиңирип алган сыяктуу жаңыдан көз ачылып баягы демократия деген түшүнүктү эми кабыл ала турган учурубуз да. Ошон үчүн биздин көп учурда баягы азыркы жаш көбүнчө ажырашып аткандар жаш үй бүлөлөр болуп атат. Себеп дегенде биздин менин эң курактуу айымдар биле баштады да. Тең укуктуулукту мырзалардын ортосунда, айымдын ортосунда эмне болуш керек. Көп учурда баягы уру токмок алынган эмелер баягы жашоого чыдайм, балдарым үчүн, балдарым жетим калбасын, балдарым бактылуу болсун деп ошол себептен чыдап ошол кордукка жүрө беришет да. Бирок менин оюмча андай нерсе болбойт. Бала бактылуу болбогон үй бүлөдө келечек да кандай бактылуу болбойт да. Мен апам күлүп турса, апам бактылуу болсо, мага апам бактысы, мага нуру, мага чачырайт, демек мен да бактылуу болом да. Анан апам ыйлап сыктап турса, атам күнүгө келип урса, атам ичип келсе, үйдө жетишпестик болсо, анда бала эмнеге бактылуу болот? Ата энем чогуу жашайт, ошол нерсе мен бактылуумун деген сөз ал өтө туура эмес түшүнүк да. Ошондуктан эне бактылуу болсун. Көздү мончок жерде калбайт деген сөз бар да кыргызда. Анан сиздин оюңузча кыргыз мырзаларынын биздин кемчилигибиз менен артыкчылыгыбыз эмне деп ойлойсуз? Биздин көрсөтүүнү көрүп аткандар, сиздин катталуучуларыңыз сизге мындай дүмүнөн комментарий жазып аткандар, эгеримде Тайбетимдеги жигит ушундай болсо керек турбайбы деп биле алсын. Ошондо мен Тайбетимде мырзаларбы? Табетиңиз менен анан биздин артыкчылыгыбыз кемчилигибиз эмне деп ойлойсуз? Ушул программа жөнүндө айтайын. Мен биринчи ушул программаны көргөндө биздин коомго, биздин мекенге өтө керектүү жакшы проект болуптур деп сүйүндүм. Мындай программа жок болчу да. Көп учурда баягы ырчылар, айымдар, актрисалар келип жашоонун баягы чыгармачылык жөнүндө гана суроолор болот да. Канча жылкысыз, чыгармачылыкка канча кино тартылгансыз, канча ырыңыз бар? Ал нерсе жаттап бүттүк да уже. Аны баягы таблица жаттаганда эле бизге уже көзүбүзгө көнүп калган нерсе. Бирок дал ушул программа айымдар жана мен болгон үчүн азыр коомдо айымдар кордук көрүп атат. Себеп дегенде мен уга элекмин, эркектер кордук көрүп, эркектер ыйлап, эркектерди сабап атыптыр аялдар деген нерсе болбойт да. Аялдын бир алсыздыгын, аял бул алсыз, ушул аялдарды айтайын деген ушундай бир жан дүйнөсү толуп турган көп да. Баягы айтайын дейсиң, бирок ар бир эле эркекке же болбосо ар бир эле көз көргөн адамга айта бериш бул туура эмес. Ошондуктан коомду каалай журтка, айымдын тээ түпкүрүндө жаткан жүрөгүндө катылып турган нерсени акырын мынтип комуздун кылындай кылып черткилеп чыгарып берген бул жакшы элге керектүү маалымат экен да. Ошонун артынан дагы айымдар дагы бизди көрүп, балким мени көрүп, бойдок кыздар, буга чейинки келген конокторду көрүп, балким үй бүлөлүү айымдардын оюн өзгөрөттүр, балким алар дагы оюн өзгөртүп бактылуулуктун жолун тандайттыр да. Ал эми кыргыз мырзаларын бүгүнкү күндө артыкчылыгы биздин кыргыз мырзалары ыйманы жагынан деп айта алам. Башка улуттун өкүлдөрүнө салыштырмалуу биздин мырзаларда ар намыс бар. Биздин мырзалардын жигиттик намысы бар, ушундай күчтүүлүгү бар. Ушундай отко баягы күйүп бышып ушундай бир жон териси менен баягы жанталашып баягы күчтүү дагы сабырдуу дагы биздин эркектерге сөз жок. Мырзаларыбыз өтө айта берсе сөз көп да, мактаса. Келиңиз биз кутуруп кетпейли. Кутуруп кетпегиле, мен азыр мындай бетке чалайын деп атам акырын. Ал эми кемчилиги бизде биздин мырзалар мынтип берет да, айымдар антпеш керек. Айымдар шым кийбесин, айымдар тырмак чапталасын, айымдар кирпик боенбо, айымдар деген катуу сүйлөгөнгө болбойт.
айымдарды эркектер менен тең талашууга болбойт. Сен аялсың, сен үйдө отур. Сен деген айтып сүйлөгөң акың жок. Эмнеге сен аяктан антип сүйлөдүң? Сен деген аялсың да, уят та деп жүрүп, багы биздин айымдарды мынтип басмарлап, үйдө бир төрт бурчтук коробка ичине камап коюшат да. Анан үйдө турган айымдардын жашоого болгон көз карашы өзгөрүп калып калат да ошончо. Адам эмнеден өсөт? Коомчулуктан өсөт. Мен айтпайм, университетте окуган айымдар бардыгы багы окумуштуу, билими бар деп. Жок. Сенин коомуң, чөйрөң сени өзгөртөт. Ошол адамдар 4 билимдүү адамдын жанында отурсаң, сен демек 5-чисиң дейт да. Ошон үчүн айымдарды бизди үйгө отургузуп атып, коомдо бир аз ошол жаңылыштык мырзалардын бүгүнкү күндө кемчилиги ошол деп ойлойм. Терезе мындай. Ошол медалдын экинчи тарабынын дагы сүйлөшө берсек, мындай да, сизге мындай эң бир кандай десем, бир жиркеничтүү ушундай бир сунуш-сунуштаган мырзалар болду беле? Сиз таң калган. Болгон. Азыр дагы эстесем жаман болуп кетет. Айтып бере аласызбы? Негизи бул чыгармачылыкка келгеним менден өзүмдөн улуу мырзалар көбүрөөк. Мен билбейм, көп эле эмелер, ырчылар, актрисалар айтышат, өзүмдөн улуу агалар көп тийишкен деп. Балким агаларыбыздын переходный возрастында биз баягы көзгө көрүнүп калат окшойбуз. Кечирип коюңуздар, туура эмес түшүнсөңөр, бирок ушул нерсе чындык экен да. Болгон, бир 2-3 жол болгон. Аз гана убакыт кичине баягы кылдын учунда гана калып калган, бирок чыктым, Кудайга шүгүр. Бирок буга чейин мен ошол чыгармачылыкка жаңы аралашып, жакында ошол баягы Кенене кино тасмасында чогуу иштешкен адамдарыбыз менен чогуу бир аура түзүп, чогуу бир коллектив түзүп, ошолордун тармагынан чыккан адамдардан болгон. Чоң ишкер болчу ал мырза. Мен баягы чакырып, кадимкидей эле кабинетине чакырып, керим, сага ушуну жардам берейин дедим эле. Сен актрисасың, сен өсүшүң керек, сен өнүгүшүң керек, сендей таланттар жерде калбаш керек. Сага белек алып койдум эле, ушундай бир баалуу канча суммада белек алган болчу. Азыр ушул саатта ушул жерге кел. Бирок ал нерсени баягы башында эми ою балким башкачадыр деп анчалык маани берген эмесмин. Анан ошо түндө барганда смстер болуп кыйналып атам, азыр барсам болобу деген сыяктуу ушундай смстерге чейин болгон. Бул нерсени айтайын дегеним, ушунчалык жаман абалга калгам да, бул нерсени бирөөгө айтып бериштин өзү дагы уят да. Мен ушундай болду эле десем, балким мен ойлойм да, балким мынакей эгерде сизге окшоп айта албагандар көп да. Көп. Эгерде сиз мындай бетке чаап, момундай кылгандар туура эмес десеңиз, балким башка бирөөлөргө жетер. Балким ошол ишти жасап аткандар, мындай жасайын деп аткандарга балким сабап болор. Эми антип жертва кыла турган болсом, анда мен баягы мен тараптуу адамдарга өтө терс таасир тийип калышы мүмкүн да. Антип деле айтып кое алам, мен анын кишинин аты жөнүн, менин жада калсы кандай смстер аны чыгарып мынтип жарыялагып ушинтким келди, бирок өзүмдү ойлодум. Мен үй бүлө күтө элек кызмын, менин жоро жолдошторум бар, ата энем бар, менин келечектеги баягы туугандарым бар да, ошол адамдардын түшүнүгүн бир аз бурмалап албайын деп. Азыр чын эле бир нерсе айтыштан өтө коркосуң, азыр заман ушундай болуп атат да. Бир десең бир 3-4 санды кошуп үстүнө кошуп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн актриса болуу деле аябай кыйын болсо керек да менин оюмча. Ооба. Мындай жыргап ыйлатып ойлогондон кийин ыйлай турган сценалар болуп калабы? Ооба. Ыйлап бере аласызбы? Ыйлайм, ыйлап бере алам. Азыр ыйлагым келет, көптөн бери ыйлай элекмин, бук болот. Ыйлап бериңизчи бизге. Эми азыр туруп туруп салсам айгерим жакшы эле деп. Эмнени ойлогондо, эмнеге бир кушайман болгонду ойлойсуз негизи? Мен ошол көбүнчө апалар ору токмок алыптыр, апаларды баягы бензин чачып өрттөп салыптыр, апаларды союп бетин кесип салыптыр, же болбосо ажырашыптыр, балдар көчөдө калыптыр деген темаларды ыйлайм. Бул менин жүрөгүмө баягы өтө кандай десем ушунчалык жооп чыккалы отурган нерсе мынтип тырмагандай сезилет да. Менин
больной точкам деп койсом болот. Ошол үй-бүлөлүк эне деген темада мен кайсыл учур болбосун, кандай жагдайда турсам дагы эне жөнүндө тема кетип, эне жөнүндө айта баштаганда мен кармана албай калышым мүмкүн да. Түшүнүктүү. Келиңиз эми сизге классикалык суроо. Сизди жандаган жигиттер, сиз азыр кандай кандидаттардын баарын карап отурасызбы же ага такыр эле убактыңыз жокпу? Байым ал жакшы сурок экен десиз. Эсте кеттиңиз. Азыр бардыгын чогуп алып атам. Нерсени эми азыр туура эмес, жок, туура эмес түшүнүшү мүмкүн. Эми күйөөгө тилеп жатып, эмнеге деп мисалы Раматовна чоңга жыдагы буга чейин Азира Айтбекова эжелерди айтып атпайбы, жолдошту күйөөнү издеп, тандап, карап көрүп анан турмушка чыктычы. А мен сүйөт элем, анан бул характер өлүп кетсин, мага баары бир мен кийин сүйөрсөм болду. Жок, ошондой эле сиз азыр тийип карап атасыз да, туурабы? Ооба, карап атам. Болуп атат. Көңүлүмө жаккан, жагып баратып, жолдон кичине буйтап кетчү нерселер дагы болуп атат. Эми азыр мен учурум доорум ошол. Караш керек. Азыр сиздин идеалыңыздагы жигит кандай болуш керек? Кыска 2-3 сөз менен. Идеалымдагы жигит аракетчил. Аракетчил, анан чынчыл, анан сөзүнө турган. Сөзүнө турган. Сөзүнө турган мырза болуш керек. Эгерде ушул сөзүңүздү алтын балык айтсаңыз дагы эле болмок. Ой, менде эми кыялданып деп айтпадыңыз, ошон үчүн мен кыялданып айтып атам. Билем эми андай идеалдуу адамга жол. Мен деле идеалдуу эмесмин. Эми канчадыр бир проценттерди мынтип салыштырып келгенде эми баягы туура келип калабыз деп. Түшүнүктүү, албетте тамаша мунун баардыгы. Сөзсүз түрдө сиз ойлогон кыялыңызга жетесиз деп ишенем. Рахмат. Анан сизге эми эркин микрофон. Чоң рахмат биринчиден. Сизге рахмат. Сиз сурайбы десем, сурап койдуңуз. Чоң рахмат ушул каналга да рахмат. Өтө жакшы көптөгөн айымдардын арзуусуна айланган программа экен. Буга чейинки баягы берүүлөрдү барып көрүп эле чогуу баягы иш алып барып эле жүрөм, бирок ошол берүүнүн бир өзгөчөлүгү айымдар жана мен болгондугу өтө жакты. Бүгүнкү күндө айымдар скор болбосун, аял заты бактылуу болсо, демек биздин балдарыбыз, демек биздин коомубуз бактылуу. Ошондуктан эң биринчи орунда үйдүн куту болгон айымдарыбыздын көз жашынан жаш төгүлбөй, дайым биздин келечек үчүн мыкты-мыкты инсандарды, атуу улдарды жарата берсин. Анан жаштар болсо, эми келечек мамлекет мага эмне кылып койду деген эмес. Келе биз мамлекет үчүн эмне кылдык? Биз дагы кичине болсо дагы таштандыларды өз ордуна салып дагы салым кошсок болот. Ошол дагы биздин салым болуп эсептелинет. Жана сиздин жалпы жамаатыңыздарга ийгилик. Урматтуу теле көрүүчүлөр, Айгерим Саматованы экинчи шарктап каткырып эле жүрөт экен деп эч качан ойлобоңуздар. Бүгүн бизде болсо конокто татынакай, бою дагы узун, арык чырай бизде Айгерим Саматова болду. Сизге болсо чоң ыраазычылык билдиребиз. Мен дайыма мындай айтып келем, дүйнөдөгү эң кымбат валюта бул убакыт. Ошол убактыңызды бөлүп бизге келип бергениңизге чоң ыраазычылык. Сиздин айткан сөздөрүңүз көрүп аткан катталуучуларыңызга, көрүп аткан биздин көрөрмандарга кандайдыр бир деңгээлде мындай жакшы жагынан таасир этсе биз абдан кубанычта болобуз. Сизге болсо ыраазычылык, бар болуңуз. Рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, кийинки эфирден жолугушканча сак саламат болуңуздар.